Апрель айынын биринчи аптасы шоу-бизнестеги белгилүү ырчылардын жагымдуу кабары менен жыйынтыкталды. Жыл мезгилдерден жазды сүйөм, жазында сүйүү келет деп ырдаган Асель Кадырбековага жаз мезгили махабат эле тартуулабастан турмушка чыгуу сунушу менен көздү шакекти алып келди. Дегеним, март айында Асель Кадырбекованын туулган күнүндө анын колун сураган сүйүктүүсү ырчы Нурлан Насиптин сюрприз жасаганы күйөрмандар арасында дүң болгон эле. 8-апрелде болсо Нурлан Насиптин ата энеси Асель Кадырбекова сөйкө салып батасын берди. Ошондой эле түгөйлөрдүн үлпөт тою качан болорун эки тарап сүйлөшүшкөн. Бири бирин түбөлүк жакшы көргөн ырчылардын тоюн күйөрмандар чыдамсыздык менен күтүүдө. Маалыматтарга караганда эки жаш 2018 жылдан кечикпей баш кошушмакчы. Себепкер болсо сүйүү.